Жалал Абад шаарындагы балдардын психоневрологиялык социалдык стационардык мекемесиндеги балдардын бири февраль айынын аягында эле дене табы жогорулап, дарылоого карабай жылыш болбогондуктан, кургак учукка күмөндөшүп, рентгенге тарттырышат. Анын жыйынтыгы жакшы болбогондуктан, калган 94 баланын баарын текшерүүдөн өткөрүшөт. Ошо педиатрыбыз карап, температура болгондон анан шектеп, рентгенге түшүрдүк. Рентгенге түшкөндө ушул затяжной пневмония дегенде кичине шектеп калып, анан кой, полностью балдардын баарын түшүрөлү деп, 100% балдарды рентгенге түшүрдүк. ЮРФАга алып барып, төрт баланын эмесине ушу подозрение дешти. Анан мен ошо тубдиспансердин директору Бурун Курманалиевнага кайрылдым. Бурун эжеке сразу реакция кылып, эпидемиологдорну, фтизиатрларды жиберип, бул жерден анан полностью балдарды обследование жүргүзүштү. Ошондо ушундай микро эмелери, палочкалардын микробтору 17 баладан чыкты деп аныкташты. Андан кийин бир жума, 2 жума өтүп, дагы кайра полный повторный анализ алганда үч баланыкы таза чыкты. Ошентип, дарыгерлердин текшерүүсүнөн кийин 14 баладан кургак учук оорусу аныкталат. Белгилей кетүүчү жагдай, алгачкы бейтап бул ооруга күмөндөлгөндө эле облустук кургак учукка каршы күрөшүү борборуна кайрылуу болгон эмес. Арадан дээрлик бир ай убакыт өтүп, тагыраагы апрель айынын башында гана ооруга шектелген балдардын саны өскөндөн кийин кайрылуу жасалган. Биздин ооруканадан кургак учук оорусу табылып атат, мен рентгенге түшүрүп койдум балдарды, ошого сиз жардам берсеңиз деген коңгуроо жасады. Барганда ошо рентгенден ошо төрт баланыкы сразу рентгенологический тактадык да, анан калган анализдерин чыгара баштадык. Андан кийин баардык балдарды, ошо 95 баланын баардыгын текшердик, баардыгына МАНТУ койдук, какырыгын алдык бактериоскопия деп, ЖенЭкспертке алдык, анан ХАИН тест дегендерибиз бар, МЖТ, ошолорго бүт анализдерди алып отуруп, анан ошо акырында где-то 11, 12 ошо апрелдерде биз ошо толук текшерип, 14 баладан чыкты да. Мындай шалаакы аракети менен балдардын өмүрүн коркунучка кептеген аталган мекеменин дарыгери жумуштан алынган. Ал эми жетекчисине чара көрүү боюнча сунуш берилген. Шаардык мэриянын ошол көрүүчү замга тапшырма бергенбиз. Ошол өзү ЧПКсын өткөзүп, ошол жердеги шалаакылык кылгандар боюнча иш чара көргүлө деп, иш чаранын жыйынтыгы боюнча ошол жерде иштеген медик персоналы кызматтан четтетүү боюнча сунуш бериптир. Андан тышкары, ошол жерде жетекчисине сунуш бериптир, ошол баягы эмеси боюнча, ошо кызмат жетекчисине. Айтор, шалаакылык кылган медицина кызматкери жөн гана жумуштан кетип кутулган. Ал эми ооруну жугузуп алган балдар 2 айдан бери дарыланууда. Дарыгерлер балдарды дарылоо дагы бир нече айга созулаарын билдиришти. Кызыгы, арадан 2 ай өтсө да, оору кайдан жана кантип жукканы тактала элек. Эми бири биринен жукту деп, эми так могу баладан жукту, моундан деген далил жок да, далил жок. Анан сотрудниктерден жукту деген деле далил жок, алардан деле ооруган адам жок. Группа риска деп коет, ослабленный балдар, иммунитеттери аябай начар балдар да буларчы. Иммунитеттери начар болгонуна байланыштуу, мисалы үчүн, жанагы сахарный диабет, ошого окшогон, нары жактан ушу бирөө түшкүрүп кетсе деле ошого жугат да. Ошондой мааниде булардын иммунитеттери өтө начар. Эми аба менен жүрөт бул палочка, баардык жерде жүрөт да бул палочкачы. Эми азыр эми мен, мисалы үчүн, именно ушундан жукту, тигинден жукту деген источникти таба албай жатабыз. Өлкө түштүгүндөгү жалгыз балдардын психоневрологиялык социалдык стационардык мекемесинде ар кайсыл аймактан келген 95 бала бар. Аларды 70тен ашык кызматкер карайт. Белгилей кетсек, Жалал Абад облусунда өткөн жылдын 5 айында эле 369 адам кургак учук менен катталса, быйыл салыштырмалуу ал сандар 50гө аз. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Тынчбек Дуболдаев, Жалал Абад облусу.